Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям марра бихи ва хуа ягрису гарсан. Bir жолы өтіп баратса, Абу Хурайра көчөт егіп аткан екен. Көчөт егіп аткан екен. Пайгамбарыбыз айтты, фақалы, я Абу Хурайра, ей, мәлләди тагрис? Не егіп атасың деді эле? Гирасан не? Ушу көчөттөрдү егіп атам деді. Пайгамбарыбыз айтты, ала адуллук ала гираси хайру лака мин хада? Бул көчөттөн дагы жакшыраак көчөткө бир далалат кылайынбы? Ошону бир айтып берейинби? Кала бала я Расулаллах, сөз айтыңыз, о Аллахтын элчиси. Айтты, кала субханаллах, вальхамдулиллах, ва ла илаха иллаллах, валлаху акбар. Юграсу лака бикулли вахидатин шажаратун фил жанна. Әр бирине бейиштен bir көчөт егилет сага dedi. Демек, сиз субханаллах дедиңизби, бейиштен bir дарагыңыз бар. Алхамдулилlah дедиңизби, бейишиңизден bir дарак бар. Аллаху акбар дедиңизби, бейиштен bir дарак бар. Ла илаха иллаллах дедиңизби, бейишиңизден bir дарак бар. Себеп дегенде Ибрахим алейхиссалам, Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям Миражга чыкканда, ошол жерде айткан эле да, Пайгамбарыбыз айтат, лақиту Ибрахим лайлата усрия би. Мен Миражга чыкканымда Ибрахим пайгамбарга жолуккан экен. 7-нчи асманда. 6-нчы асманда Муса пайгамбар эле. 7-нчи асманда Ибрахим пайгамбар эле. Ибрахим пайгамбарга жолугуп, пайгамбарыбыз ошо намаз алып келатканда, Ибрахим пайгамбар айткан экен, я Мухаммад, эй Мухаммад, акри умматак минни салам, үммөтүңө менен салам айтып кой деген экен. Биз пайгамбарыбызга дагы, Ибрахим пайгамбарга дагы салават айтабыз. Аллахумма салли ала Мухаммад ва ала али Мухаммад, кама саллайта ала Ибрахим ва ала али Ибрахим, иннака хамидун маджид. Дагы не деп салам айтып туруп бизге? Ва ахбирхум, айтып кой үммөтүңө дептир. Аннал жанната таййибату турба. Бейиш барго, топурагы аябай таптаза. Азбатул ма, суусу аябай даамдуу. Ва аннаха қи'анун, анын жери барго, мындай өңгүл-дөңгүл эмес, түп-түз дейт. Ушу эккенге, тиккенге аябай даяр. Ва анна гирасаха, анын ошо дарактары, көчөт эгиндери, дарактары, субханаллах, вальхамдулиллах, ва ла илаха иллаллах, валлаху акбар деген экен. Мынакей. Демек тугандар, биз эгер ушу зикирди кылсаңыз, ушуну элестетип, ушуну эстеп калыңыз. 100 жолу айттыңызбы, бейиште 100 дарагыңыз бар. 1000 жолу айттыңызбы, бейиште 1000 дарагыңыз бар. Бүгүн 1000 айттыңыз, эртеге 1000, дагы 1000ди коштуңуз. Эми бул жерде фальятанафасил мутанафисун, жарышкандар майданга чыгып, жарыша берсин дейт. Ким канча кылат экен? Жарышпайлыбы? Биз азыр ушакта жарышпай, бири-бирибизди кордогондо жарышпай, бири-бирибизди айыптап, бири-бирибизди жамандап, бири-бирибизге жала жаапканда жарышпай, жарыша турган мына. Фастабикул хайрат, Алла Таала буйрук берген. Силер жакшы иштерде жарышсаңар, жакшы иштерде жарышсаңар, дозокко жарышпай. Каяка жарышпай дейт? Дозокко жарышпай. Шайтан күлөсө эле кете бересиңер, урган бойдон. Силер Алла субханаху ва таала өтө боорукер, чексиз ырайымдуу. Жакшылыкка жарышканга буйруп атат. Куран окуганда жарышайлы, намаз окуганда жарышайлы, садака бергенде жарышайлы, ыйлаганда, дуа кылганда жарышайлы, жакшы иштерде, мына зикир кылганда. Мисалы, сиз бүгүн 100 жолу айттыңызбы? Бул 200 жолу. Машалла. Өттү бул. 300 жолу айтты. Бул өттү. 400 да айтты. 1000ди, 1500 айтты. Алла Таала, я юхалладин аману зкуруллаха зикран катира. Эй иман келтиргендер, өтө көп зикир кылла деп. Канчалык зикир кылсак, ошончолук нурланабыз, ошончолук мына бейиште нелер тигилет экен? Канча дарактар тигилет экен? Бул пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын хадиси. Бул бир кишинин, башка бир жөнөкөй кишинин сөзү эмес, сахабанын сөзү эмес бул. Же аулиялар, же Абу Ханифанын, же менин атамдын, же сиздердин атаңыздардын сөзү эмес бул. Бул ааламдын рахматы болуп келгендин сөзү. Сүйлөсө вахий гана сүйлөгөн. Алла Таала жүрөккө салган ошо. Демек Алла Таала тандаган сөз деп атат. Сөздөрдүн мырзасы, эң улуусу, эң абзели деп атат. Баятан бери канча деген куласа жыйынтыгын айтып коелу. Демек бейиште дарак тигилеби?
даракты келет. Кыямат күнү эмне болот экен булар? Калкан болот деди. Дүйнөдө дагы калкан, ахиретте дагы бул калкан. Жөнөкөй нерсе эмес тугандар. Алла Тааланын эң сүйкүн, эң ута турган, эң пайда ала турган мынакей рабих, рибх. Ушун үчүн айткан мына жердеги рабихун, рабихун маана пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям баххин деп айтып атканы бул ушу сөздүн мааниси ушу. Кандай дагы утту, кандай дагы пайдалуу. Биз лотереядан утуп сүйүнүп жүрөбүз азыр. Мына утук. Чыныгы утук бейиштен утту булар. Күнөөлөр 20 сооп жазылып 20 күнө кечирилип атабы? Бул өзүнчө кетип атат мына. Бүгүнкү мынакей сабактан туугандар кайсынысынан баштасаңыз дагы боло берет. Бул зикирлерден алхамдулилля биз аракет кылайлы. Иншалла жараткан Алла субхана ва таала баарыбызга өзү тоофик берсин. Кудай калса кийинки сабакта дагы ушу зикирлерден улантабыз, дуалардан улантабыз. Бирок ушуларды эстеп калайлы, жазып калайлы, акырын баштайлы. Кандай дедиңиздер? Акылдуу адам дароо баштайт. Колдон келишинче. Bir 3-4 жол айтып коюп жатыңыз хотя бы. 100 жол айтпасаңыз дагы. Шайтан айтат да 100 жол качан айтасың деп. Айтат да ушинтипчи. Ошон заранее айтып атам да силерге. Анда 50 жол айтып кол. Шайтан айтат дагы ана барып. Азыр мына киши мына тигини кара, буну кара, ал менен сүйлөш. 50-ни качан айтат? Көп кылып көрсөтөт да булчу. 10 да айтыңыз. Аны 1-2 жол болгондон кийин шайтан кача баштайт сиздечи. Айта бересиз аны 4-5 жол. Бир нафсиңизди алдап коюң. 10 эле жол айтасың болду, бүттү деп. 10 жол айтканда шайтан алсырай чөт. Анан 20-ны кылып коесуз. Кетти. Жасап машаалла.